Тойго акча чогултабыз. Бул акчаны долларга айлантып беребиз. Антпесе меники аз же көп болуп калды деп нааразы болушат. Ушул адалбы деп. Ушу бирөөгө тойго барганда, жакшылык жамандыгына баргандачы ыктыярдуу да таксырлар. Бананча деп чечип койгон жакшы эмес ал. Аны бере албай калса ал карыз алат, өзүнүн ыңгайсыз сезет. Жо бул ыктыярдуу болуш керек. Колунан келишинче алып барат. Колунан келбеген алып барат. Милдеттүү эмес да. Азыркы ушу учурларда ушундай тойлор болуп калды. Той кылган акча табыш үчүн той кылып калышты да. Бир той кылып алайын, кишине акча таап алайын деп. Ушантип болсун. Тойду элге берүү үчүн, элдин батасын алып, элдин курсагын тойгозуу, элге чачыш үчүн. Ушундай ар бири ушундай көңүлүн көтөрүп кетсе экен. Бул ар биринен акча алыш үмүттө. Ал той эмес ал. Туура эмес багытка кетти да. 20, 25, 30 жылдык окулбай калган намазымы кантип толук окусам болот. Көз коркок, кол батыр. Бисмилла дегенде иншалла бир тетрадты ачып жазып туруп окуй баштаңыз. Эч кандай кыйынчылык эмес. Сразу ниет кыласыз. Азан кооматтыкка кете турган убакытка ошону казаңызды окуңуз. Ниет кылып эле багымдаттын алгачкы багымдаттын 2 рекет фарыздын казасын окуганга ниет кылдым деп койду. Бардыгына алгачкы деген сөздү кошуп кете бересиз, окуп кете берет. 3 рекет витир намазы дагы сөзсүз окулуш керек. Ооба. Мындайда багымдаттын 2 рекети, пешимдеги 4, асырдагы 4, шамдагы 3, куптандагы 4 жана витир важиптин казасы бар. Сүннөттөрдүн казасы жок. Бир гана багымдаттын сүннөтү. Эгерде багымдат менен чогуу каза болуп калган болсо, түшкө чейин окусаңыз, анда багымдаттын сүннөтүн кошо окуйсуз. Түш огондон кийин сүннөтү да окулбайт. Комат айтпайлы. Макулбу? Намазды Фатиха сүрөсү менен окуса намаз кабыл болобу? Фатиха сүрөсү менен окуш керек да. Фатиха сүрөсү кантип кабыл болсун? Жол ачуучу дуа барбы? Кара жолтой адамдарга дейт. Жол ача турган дуа бар. 5 убакыт намаз. Bundan өткөн дуа жок. Бул 5 убакыт намаз бейиштин жолун ачат. Бу дүйнөдөгү кандай гана адам болбосун, бардыгын бактысын жолун ачат. Менин аялым менен мамилем жакшы болбой атат. Жакшы эле аракет кылам, үйгө келгенде урушпайын деп, бирок көрсөм эле жиним келип, нерв болуп атам. Алдын ала рахмат. Анда кийинки суроосу экен. Жо андай кылбаш керек экен. Пайгамбарыбыз айткан силердин эң жакшырагыңар аял бала чакаңарга жакшырагыңар. Мен өзүм аял бала чакага жакшырагымын. Андай кылбаш керек. Мындайда үйдө эки нерсе болсо, сабырдуулук менен кечиримдүүлүк бактылуу болот таксырлар. Сабырдуулук жана кечиримдүүлүк болсун. Болду. Маска таккан учурда эстегенибизде жабык өкүмүнө киреби дейт. Кирет. Масканы эми оз эстейбиз го, сөз жабыш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: ким оозун жаппаса, шайтан кирип кетет, зара кылат деген. Ошон үчүн оозду жабыш керек эстегенде. Бирок бул маска болсо, маска ошонун өкүмүндө жүрөт. Себеп дегенде кол менен эмес, чүпүрөк менен жапса деле болот. Маска сизге даяр турбайбы, жабык эле. Кайненем мени жаман көрөбү билбейм. Иш кылып тынбайм, баары бир сүйлөнө берет. Жакында операция болдум, аппендицит, оор көтөргөнгө болбойт дешти. Көп кыймыл болсо ооруйм, анан жатып алам. Кайненем жаман көрөт. Туура эле кылып атамбы же кантсем да кызматын кылышым керекпи? Жок. Адамдын дин соолугу. Шарият уруксат бергенден кийин кайненеңиз эмне ал? Шарият уруксат берип койду, тим более бир операция. Ошон үчүн урматтуу кайненелер, бул келиндер сиздердин колуңуздар эмес. Сиздерге милдеттүү кызмат кылуу өзүңүздөрдүн кыздарыңыздар, балдарыңыздар. Бул келин кызмат кылса, сүйүнүңүз, рахматыңызды айтыңыз. Бирок келиндерге деле дайыма айтып жүрөбүз. Кудай кааласа жакшы кызмат кылгыла, бактылуу болосуңар деп. Бирок азыркындай операция болуп калган учурда башына минип албайлы, тескерисинче кой, бул ооруп атат деп. Ошол бул дагы бирөөнүн кызы деп. Туурабы? Ошон үчүн бир жардам берип, жакшынакай алып келиш керек да. Эшек карышкырга карыз дейт. Карышкыр эшекти жесе да тым турат экен. Эмнеге айтып коюңузчу дейт. Тым туран. Ошон үчүн эшек да бул. Башка жаныбарлар качып кетет. Тура берет, ошон үчүн эшек да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бизгечи пана тилегенди көп учурларда үйрөткөндө, аузу биллахи минеш шайтанир ражим. Айткан, эшектин айкырган уксаңар пана тилегиле, бул шайтанды көргөндө кыйкырат деген да.
ит уулайт го түндөсү. Бул дагы шайтанды көргөндө. Ошон үчүн хадисте келет, ит уулаганда дагы силер пана тилегиле Алла Тааладан шайтандын жамандыгынан, анткени силер көрбөгөндү булар көрүп турат, шайтанды дейт.